Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге алты цифралуу пароль. Анан бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Кирип алгандан кийин бизге 13 доллар салып алдык. 13 доллар салып алдык. Салгандан кийин бул жерге кирип, анан азыр бул жерди басып көрөйүн. Мынакей, бул жерди басып коет экенсиздер, болду. Канча иштегенибизди азыр көрө алабыз. Withdraw ты басабыз. 1 доллар 69 цент иштедик. Азыр биринчи адрести улап алабыз. Бул жерди басабыз, анан бул жерди басабыз. Эми адрести коебуз. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. USDT TRC20нын адреси. Бул жерге койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми submit ти басамын. Ай, баарын жазып алгандан кийин submit ти басамын. Туура эмес жазып алатым. Мына, достор, улап алдым. Эми бул жерге 1 доллар 69 цент деп жазабыз. Бул жерге паролду жазабыз. Баардыгын жазып алгандан кийин confirm ду басабыз. Акча кетти. Эми акча түшкөнчө бул сайт жөнүндө, тарифтер боюнча маалымат берейин. Мынакей, биз алган тариф 13 доллардан баштап 99 долларга чейин салсак, мындан бизге күнүнө 13% түшөт экен. Андан кийинки тарифти 100 доллардан 399 долларга чейин салсак, мында 14% түшөт экен. Андан кийин VIP 3тө 400 доллардан 999 долларга чейин салсак, 15% түшөт экен. VIP 4тө 1000 доллардан 2999 долларга чейин салсак, 16, VIP 5те 3000 доллардан 9999 долларга чейин салсак, 18% түшөт экен. Мисалы үчүн, мына, VIP 1де биз эң аз 13 доллар салганбыз, 1,69тан баштап иштейт экенбиз. Ушуларды да карап чыгып, анан кайсы тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша алсаңыздар болот. Анан дагы кошумча TM деген жерге кирип, кошумча иштесеңиздер болот. Биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Анан бул жерге кирип, бул жерди басып, онлайн админ аркылуу байланышсаңыздар болот. Ушундай, достор, биз бул сайтка ошондо бул сайт бизге акча салсак гана акча иштей алат экенбиз бул сайттан. Бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске 13 доллардан баштап акча салып иштесек болот. Салган акчабызга жараша ошол проценттерин иштейт экенбиз. 13 доллар салып, 1 доллар 69 цент иштеп чыгарып койгонбуз. Азыр ошол акчаны, мынакей, 1 доллар 69 цент чыгарууга койгон, биздин баланска келип түштү 1 доллар 69 цент. Мынакей, 2024-жылы 09-айы 02си, бүгүн 2 сентябрь, 17ден 6 мүнөт өткөндө түштү. Бул жакта 5 өткөндө чыгарган экенбиз, 1 мүнөттүн ичинде акча түштү. Сайт азырынча төлөп жатат, риск бар. Канча убакыт төлөйт, билбейм, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даярдар иштесеңиздер болот. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби канча иштешин эч ким билбейт. Ошол, достор, тынч болуңуздар.